Койсоңуздар, колхоздун балансында болуп атат э. Биз сунуш бергенбиз кат жүзүндө. Алар правлениясына карап, бирок бизге баш тартып койду да азыркы учурда. Эмне себептен? Бербейсиздер го ушундай, бир гана себеп: бербейбиз деп коюшту. Бербейсиздер же сатабыз деп атат? Жок, бербейбиз деп койду. Биз сунуш кылганбыз, ошол бизге өткөрүп бергиле, мындай эч кандай башка өзүнчө кошумча эч нерсе кошпой аткан жок, только бербейбиз деп койду. Эгерде мындай, бул жерде мына жаштардын талабы болуп атат, бул дом культура өзүнүн максатында иштесин. Андай боло турган болсо, өзүңөр айыл өкмөтү же алар иштесин, бул жерде маданият үйү катары башка нерселерди ачып иштете албаса, анда силер оперативный башкарууга алып туруп, силер иштете бериңер, менин менчик өзүмдө болсун. Ошол жагына карап туруп. Хорошо. Жаштарга керекпи? Керек болсо, анда ошону ачып бергиле. Экинчи микрофон.